Саламатсызбы урматтуу окуучулар. Бүгүнкү сабактын темасы эсептөө системасынын түрлөрү. Сабактын максаты эсептөө системаларынын түрлөрүн окуп үйрөнөсүңөр. Эсептөө системаларынын айырмачылыгын тууралуу окуп үйрөнөсүңөр. Сандарды жазуу ыкмасына жараша эсептөө системалары позициялык жана позициялык эмес деп бөлүнөт. Бардык позициялык эсептөө системаларынын негизги артыкчылыгы бул алар менен арифметикалык амалдарды аткаруунун жөнөкөйлүгү жана каалагандай сандарды жазуу үчүн керек болгон символдордун санынын чектелүүлүгү. Эсептөө системасы бул символдордун тобунун жардамы менен сандарды жазуунун жана окуунун ыкмалары. Позициялык эсептөө системасында ар бир цифранын мааниси сандагы анын турган позициясына түздөн-түз көз каранды. Ал эми позициялык эмес эсептөө системасында цифралардын маанилерин алардын сандагы ордуларын алмаштыруудан өзгөрбөйт. Римдин 4 жана 5 саны карасак, мындагы 5 саны сандардын башында турабы же аягында турабы баары бир 5 боюнча калып, маанисин эч өзгөртпөйт. Биз болгону 5тен 1 кемит же 5ке 1 кош дегенди түшүнөбүз. Ал эми 1 жана 5 цифралары маанилерин өзгөрткөн жок. 1 боюнча 5 болсо 5 боюнча калды. Биз билген жана колдонуп жүргөн ондук эсептөө системасында болсо баардык башкача. Ал позициялык эсептөө системасы болуп саналат. Сандын сандык мааниси жөнүндөгү маалыматты бир гана цифра эмес, анын турган орду, позициясы да билдирет. Бул болсо сандын мааниси санды жазуудагы турган ордунан да көз каранды дегенди түшүндүрөт. Мисалы, 18 санындагы 8 цифрасы 8 бирдикти түшүндүрсө, 81 санында ошол эле 8 цифрасы 8 ондукту билдирет. Сандын разряды бул сандагы цифранын орду. Разряддардын санына жараша биз сандагы 2 орунду, 3 орунду, 4 орунду жана башка деп айтабыз. Позициялык системалар эң өнүккөн болуп саналат. Алар өтө чоң сандар менен математикалык эсептөөлөрдү жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк берет. Позициялык эмес эсептөө системалары позициялыкка караганда байыркы болушат. Бардык эсептөө системалары экиге бөлүнөт деп айтканбыз башында. Позициялык жана позициялык эмес. Позициялык эсептөө системасы сандын ар бир цифрасынын сандык мааниси цифранын кайсы орунда позиция разряды тургандыгына көз каранды. Маселен 8, 0,8, 80 сандарындагы 8дин ар кандай өзүнүн мааниси бар. 8 дегенде бул 8 бирдик, 80 дегенде бул 8 ондукту түшүндүрөт. Позициялык эмес эсептөө системасында сандын ар бир цифрасынын сандык мааниси цифранын кайсы орунда позициясы разряды тургандыгынан көз каранды эмес. Эсептөө системасынын алфавити деп ошол системадагы цифралардын белгилөө үчүн колдонулган символдордун тобу аталат. Ондук эсептөө системасынын алфавити 0дон баштап 9га чейинки сандардан турат. Каалагандай позициялык система негизи менен мүнөздөлөт. Эсептөө системасынын негизи деп санды позициялык эсептөө системасында жазуу үчүн керек болгон ар кандай символдордун санын айтышат. Ондук эсептөө системасынын негизи бул. Эсептөө системасынын негизи цифраларды жогорку же төмөнкү разрядка жылдырууда анын сандык мааниси канча эсеге өзгөрө тургандыгын көрсөтөт. Эсептөө системасынын негизи катары 2ге барабар же андан чоң каалагандай натуралдык сан болушу мүмкүн. Мисалы, байыркы шумерлердики сыяктуу 60. Силер билгендей, аларда эсептөө 1ден 60га чейин жүрүп, 60дык эсептөө системасын колдонушкан. Мүмкүн ушул сыяктуу эсептөө системалар сансыз көп болгон. Учурда ондук эсептөө системасынан тышкары кеңири таралган системалар булар 2лик, 8дик жана 16лык эсептөө системалар. Эсептөө системаларынын негиздери сандын оң жагында төмөнкү индекс түрүндө жазылат. Мисалы,
12 ондық негізде, 1102-лік негізде, негізі 2, 14 негізі 8, с негізі 16. Жана башқа ушул сыяктуу. Ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аягына келип жетти. Келеки сабакта амандашканча сак саламатта болгула.